Саламатсыздар бардактуу теле көрүүчүлөр, жергиликтүү жаңылыктар менен мен Нурлан Соорбеков тааныштырамын. Таласта банктардан кредит алып, үйүнөн ажырагандар соттордун үстүнөн даттанышты. Алар бул тууралуу кечээ 18 апрелде Акипресс Таласта өткөн маалымат жыйынында билдиришти. Кененирээк кийинки чыгарылыштан көрсөтөбүз. Таласта банктардан кредит алып, үйүнөн ажырагандар соттордун үстүнөн даттанышты. Алар бул тууралуу кечээ 18 апрелде Акипресс Таласта өткөн маалымат жыйынында билдиришти. Карыз алгандардын өкүлү Элдар Алаковдун айтымында, алар райондор аралык соттун судьяларынын чечимдерине нааразы. Соттор экономикалык иштерди коммерциялык банктардын пайдасына чечип берип коет. Банктар дагы, соттор дагы биздин укугубузду тебелеп жатышат. Бизге бир дагы сотко чакырык барган жок. Үйлөрүбүз аукционго чыкканда гана билип калып жатабыз. Маалымат жыйынга келгенибиздин бирден бир себеби өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековго кайрылуу, анын укук коргоо органдарына сот структураларындагы кемчиликтерди жоюу боюнча демилгесин колдойбуз. Биздин маселени көзөмөлгө алууну суранабыз, деди ал. Багы ар бир адамга кырсык башка салбасын, кырсыктап калып өздөрүнө кайрылсак сөз тукпай койду. Кыскасы булар менсиз эле байчым менен сот экөө келишип алып, эки жолу үйүмдү менсиз эле аукцион кылышкан. Андан кийин сот чечим чыгарып байчымга сатып берген. Сот Ибрагимов деген. Талас межрайондук сот. Аны мен укпайбыз. Анан качан мени үйдөн чык деген анан гана барып угуп, анан келип кайрылып атык да ушул. Булар ошо коррупцияланышып бүткөндө сот менен банктын ортосу булар өздөрүнчө бир коррупцияда. Энди азыр ушул тамдан чык дегенден гана угуп келдим да мен. Ага чейин бир да уккан жокмун. Тамда аукцион жүрүп атканын, сатылып кеткенин. Андан кийин мен ошол жанагы мынагу чечими бар соттун мынакей. Бул чечимде 30 күндүн ичинде кайра апелляциялык арыз менен кайрылсам болмок экен. Мен ошол 30 күндүн ичинде эмес, 20 күнгө жетишпей арыз менен кайрылдым. Мына арызымды кабыл албай коюшту. Арызымды кабыл албай коюшту. Значит, менин карапайым калктын укугун жөн эле тебелеп тепсө. Биздин укукту коргой турган эч ким жок да. Биз мына 3 жылдан бери соттошуп келатабыз. Практика жүзүндө соттор жөн эле мындай неофициальный статистика эле бере берет да. Негизинен карап көргөндө мантияны алар түздөн түз булгап атат. Бир тараптуу эле чечимдерди чыгарат. Мына мисалы азыр тиги аксакал айтып кеткендей, бунун сыртынан эмес, бул билбеген учурларда деле чыгат туруп үйүн сатып беришкен да. Анан кийин ушуга кошулупча биз негизги бүгүнкү чыкканыбыз Сооронбай Шарипович Жээнбековдун 8 февралда Совет Безопасности деп коет. Ошол жерде тема болгон. Об актуальных мерах по борьбе с коррупцией в судебных, правоохранительных и надзорных органах. Биз ушу Талас областынын заемщиктери, ушу президенттин коррупция менен күрөшүлгөн курсун түздөн түз колдоп, мындай кайдыгер болбой ошол үчүн келип чогулуп биздин ой талабыбызда туура келип атат. Биздин жүрөгү манастыкында болгон президентибиз менен деп айтсак жаңылышпайбыз. Анан кийин бүгүнкү күнгө мынагу кыргызстандыктар жалпы Талас эли билбейт экен, бирок биз барып билип келдик. Бишкекте, орусча айтып кетели, дисциплинарный комиссия Совета судей Кыргызской республики при Верховном суде бар да. Биз ошол жерге мына Талас областындагы 7 судьянын, областной судьянын үстүнө жалоба жазганбыз. Бир судья межрайонный судтардын үстүнө жалоба жазганбыз. Азыркы учурларда ошолор каралып атат. Именно ушу заемщиктердин укуктарын бускан үчүн. Биздин бүгүнкү чогулган максат ошол, заемщиктерди үйлөрүн сактап калыш, экинчиси жандарын сактап калыш. Ал эми Талас облустук сотунун басма сөз катчысы Назгүл Кулушова жалпы райондор аралык сотто кредит финансы боюнча 8 иш каралганын билдирди. Финансы кредиттик мекемелер тарабынан 8 доо арыз боюнча экономикалык иштер каралып, доо арыздардын канааттандырылгандыгы жөнүндө соттун чечимдери кабыл алынган. 2018 жылга карата экономикалык 3 иш боюнча көрөөдө турган мүлктөрдүн баасын аныкташ үчүн соттук курулуш экспертиза дайындалгандыгына байланыштуу иштерди жүргүзүү убактылуу токтотулган, деди Кулушова. Тамдарды эме боюнча айтып кете турган болсок, сот болгон өзүнүн иш аракеттерин аткарып жатат да. Мисалы үчүн
карыздын эсебинен мүлктү алуу бул соттун чечими гана аркылуу ишке ашырылат да. Жөндөн жок сот эч кандай жагандай чечими кабыл алынып ишке ашырылганда гана мүлкү алынат да. Андан башка эч кандай жолдору жок да. Анан жалган башка жеке маалыматтар болушу мүмкүн эмес да. Булар бул боюнча маалыматтарды сиз эмеден сатыкка боюнча берген маалыматтарды берилет, бирок болгондо дагы деле айтып атат, соттун чечими чыкканда гана ошол ишке ашырылат да. Бүгүн Талас шаарындагы Көктөм ресторанында Талас областы боюнча жайыттарды башкаруу жана пайдалануу боюнча адистери, Талас областынын аристин өкүлдөрү менен биргеликте жайыт пайдалануучуларга тренинг болуп өттү. Назарыңыздарды мына ошол чыгарылышка бурабыз. Бүгүн Талас шаарындагы Көктөм ресторанында Талас областы боюнча жайыттарды башкаруу жана пайдалануу боюнча адистери жана Талас областындагы аристин өкүлдөрү менен биргеликте жайыт пайдалануучуларга тренинг болуп өттү. 2015-2016 жылдан бери жайыттарды жана мал чарбасын башкарууну жакшыртуу долбоору жүрүп жатат. Долбоордун алкагында Талас областы боюнча 37 айыл өкмөттө иш алынып барууда. Бүгүнкү болуп жаткан иш-чарада жайыттардын жана жайыттарды пайдалануу боюнча 1 жылдык жана 5 жылдык планын иштеп чыгууга келген жайыт пайдалануучуларга үйрөтүштү. Арист тарабынан элдерди чогултуп жана мобилизациялоо окутуп үйрөтүү болуп саналат. Анын ичинде негизги камтылган нерселер малдын башын тактоо, жайыттардын абалдарын жана аянттарын тактоо, жайыттардын абалдарына баалоо жүргүзүү, алардын сыйымдуулугун эсептөө, тоют балансын эсептөө болуп саналат. Бул тренингке жалпы Талас районунан 13 жайыт комитетинен 3төн киши катышып, өздөрүнө керектүү маалыматтарды алды. 1 жылдын ичинде жасай турган иштердин бүттүгүн айылга чогуу жана толук чагылдырып өткөнгө аракет кылып атабыз. Эң негизгиси бул план жайыт комитеттерине аябай керек деп ойлойбуз. Себеби дегенде канча жылдан бери биздин жайыттарыбыз плансыз пайдаланып келип, ар кандай деградацияга учуранып, негизи начар абалга келип калган. Дүйнөлүк банк тараптан каржыланып, ошо жайыт департаменти, айыл чарба долбоорлорун ишке ашыруу бөлүмү жана арист тарабынан ушул долбоор азыр ишке ашырылып атат. Мен ойлойм, жайыт комитеттери пландарды түзгөнгө үйрөнүп, жайыттарды пайдаланганга үйрөнүп, ошолордун абалдарына баа бергенди, баалоо жүргүзгөндү үйрөнүп алса, жайыттар мындан аркы келечекте деградацияга учурабай, биздин келечектеги балдарга жакшы абалда калат деген ойдомун. Сооронбай Жээнбеков Сапар Исаковдун өкмөтүн отставкага кетирди. Президент Сооронбай Жээнбеков өкмөттү таркатуу боюнча жарлыкка кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Бүгүн жогорку кеңеш өкмөткө ишеним көрсөтпөө маселесин биринчи караган. Президент Сооронбай Жээнбеков өкмөттү таркатуу боюнча жарлыкка кол койду. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматынан кабарлашты. Бүгүн 19 апрелде жогорку кеңеш өкмөткө ишеним көрсөтпөө чечимин кабыл алуу боюнча токтом кабыл алып, аны 101 депутат колдоп берген. Ал эми 5 депутат каршы чыккан. Кабыл алынган чечим президенттин кароосуна жөнөтүлгөн болчу. Эске салсак, 17 апрелде жогорку кеңештеги Республика Ата журт, Өнүгүү Прогресс жана Атамекен фракциясы өкмөттүн 2017 жылы жасаган иши боюнча отчетун угуп, аны канааттандырарлык эмес деп баалаган. Сапар Исаков өкмөт башчылыкка 2017 жылдын 25 августунда дайындалган. Нурлан Сорбеков, Ренат Иманкулов, репортер, 3 канал, интернет жаңылыктары.